Урматтуу көрүүчүлөр, Бишкек Хабар YouTube каналынын катталуучулары, бүгүн 2021 жылдын 3-чү январы. Апта күнгө жекшемби, автору Накрыём Бишкек. Биз туугандар немет суналарын, япошкаларды тарткандан кийин бул жакта портер саткан жака дагы келдик. Бул көрсөтүүдө биз сиздерге портерлерди тартып көрсөтөбүз. Портер 1, портер 2, свежий келген портерлер бар арасында. Андыктан аягына чейин көрүп лайк басып коюңуздар. Бир башынан баштап тарталы. Албетте баасы барларын гана. Пробег 200 000 км жүргөн, 2012 жылы чыгарылган 2.6 объем, $9000. Коробка автомат 0770-197-77-12. Канча дейсиз байке болор баасын? $8500 дейт. Нарашкасы бар, үстүндө багажник бар. Электропакет, кожаный салон. Так, экинчиси Портер 2. Свежий келген деп жазыптыр. 2014 жылы, 2.6 объем, $8600, $0779-22-19-14. Коробка механика. Салон кожаный салон. Так, мынаки. Салон кожаный салон. Бул жакта жакшы абалда Портер 1 от алып турат азыр. Нарашкасы бар, багажник дагы бар үстүндө. Так, 2002 жылы чыгарылган. 2.6 объем, коробка механика, расход 89-0551-16-16-05. Баасын сурайлы. Салам алейкум. Баасы канча байке? 6800 сурап атабыз. Баасы 6800 сурап жатабыз дейт. Азыр тартабыз байке. Hyundai Porter. Так. Дөңгөлөктөрү менен. Жылы 99, 2.6 объем. 0505-47-77-01. Коробка механика. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз байке? Жакшы рахмат өзүңөр. Мен сол. Жакшы шүгүр. Канча дейсиз? Я $6000 болот. $6000. $6000. Кеми бар 6000ден? Бар бар бар. $6000'дан кеми бар туугандар? Нарашкасы бар, багажник дагы бар. Так, бул жакта мына ак түстөгү Портер 2. Аз тартабыз э, макул. Свежий келген, пробег 271 000 км, 2014 жылы, 2.5 объем, $8700, ал эми сомго 720 000 сом, 0751-50-49. Коробка механика, алты ступка, кожаный салон. Болор баасы канча байке? 700 000. 700 000 берем дейт. Свежий келген. Свежий келиптир. Родной краска. Родной краска мынаке. Нарашкасы менен. Так, кийинкиси туугандар. Портер 1. Так, мындай атайын жаап та коюп тур үчүн. Борт жаалуу. $6000. 2.4 объем, жылы 99, 435 000. Пробег жүргөн, 0551-67-80-67. Так. Так, привозной не дейт, окуй албай атам.
Motor коробка привозной дейм. Hyundai Porter жылы 2025 объем. Алмашаткен Mercedes жана Honda менен Toyota Honda кыскасы ушундай унаалар менен алмашат экен. Баасы 400 000 сом. Болор баасы 0706 2005 87 нарашкасы менен. Porter 2 2014 жылы 2005 объем. Zinc свежий келген 8400 доллар 0706 55 55 95 пробег 77 000 километр жүргөн. Samosval Kamaz. Samosval Kamaz бул жакта да Kamazлар өзү азыр жок бекен. Анда билбейт кем? Так, жакшы абалда Porter 2 пробег 148 000 километр 2012 2005 объем 8200 доллар 0706 11 23 33 коробка механика кожаный салон. Porter 1 нарашкасы бар. Жылы 2002 2006 объем 5500 доллар 0755 01 77 20 коробка механика. Болор баасын сурап коелу. Салам алейкум байке. Канча болор баасы? Сизди тартпайм. Болор баасын айтыңыз. 450. 450 000 сом. 430'a берем дейт туугандар. Урматтуу көрүүчүлөр, комментарийге ой пикириңиздерди калтырганды унутпаңыздар. Лайк басып биздин каналга жазылып коюңуздар. Так, булар тартылбады, мынакей. Жакшы абалда Porter 1. Багажник бар, нарашка да бар. 2001 жылы чыгарылган 2.6 объем. Борт от Porter 2, борт 2, Porter 2 кен туугандар 0703 111 770. Так, чёрный кожаный салон. Так, эси сизби байке? Канча болор баасы? 6900 сурап атыптыр туугандар. Кеми бар 6900'дан, э? Кеми бар. 6900'дан кеми бар туугандар. Так, бул жакта дагы бир Porter. 2002 жылы чыгарылган 2.6 объем 0551 16 16 05. Коробка механика, расход 8-9 литр. Нарашкасы бар, багажник дагы бар. Кимдике бул? Канча баасы? 6.5га берем. 6.5 000 долларга бересиз. 6500 долларга берем дейт туугандар. Мынакей. Көрүңүздөр. Салон. Чёрный кожаный салон. Пробег 97 000. Канча дейт? 97 658 километр. Урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар, мен бул көрсөтүүнү аяктайм. Дагы бир ирет айта кетейин, биздин Instagram баракчабыз описанияда жазылган, катталып жазылып кетиңиздер. Суроолоруңуздар болсо, сунуштар болсо, сөзсүз комментарийге жазыңыздар. Биз ар бир комментарийди окуйбуз туугандар. Азыр эми биз бул жактан Япошка тарапка барабыз туугандар. Япошкада, Япониядан келген Кыргызстанда жүргөн Toyota Honda үлгүсүндөгү автоунааларды тартмакчыбыз. Мен тартып атам.